Прицепке алып келебиз, прицепке. Душман элдин оюнунда жок, жок. Прицепке алып келебиз, прицепке. Бир бар билекти балбанда, Көк көк жалмак тартканда, Кылмыш болгон кылдардын мурчунда. Келатат, келатат. Мына легендарный Жаңыбай балбан да келатат. Кач, калганың келбей. Калганың келбей. Поле барып тургула мына. Копага барып таштап берет. Ташта жерге. Ташта. Жаңыбай таза болду. Лилла таза кайдан алды, молодец. Копага барып поле таштап бериң ошол жерге. Көп качырбагыла, эй. Э, Жаңыбай, колду бер. Жүдөтпөгүлө. Пока. Э, баракелди, баракелди. Мына бүгүнкү биздин Алмалы Булак айылы өткөрүп жаткан Аламан Улактын үчүнчү сорунуна таштаган палбан, легендарлуу палбан, кыргыз элине аттын кашкасындай таанымал Жаңыбай палбан. Мына бөрү караса, бир койчолу бар дейт. Жаңыбай агабыз өзү алып келди улакты. Сорун кутту болсун. Жаңыбай, ат кимики? Аты ким? Сорун 100 доллар. Болду. Таза алып келип 100 доллар аласың. Каршы. Өзүнүн беш кашка деген аты менен мына Жаңыбай агабыз 10 миң сомго таштап алды. Сорун кутту болсун. Сайын ака, жеп туруң. Ассалому алейкум, ушу алмалылык туугандар. Мына бу жерде аксакалдарыбыз, жаштары, орто жаштары, мына ынтымак болуп, ынтымактардын белгиси. Алла Таала ушу ынтымактарыбыз өркүндөй берсин. Ушу Алмалуу элинде дагы ооруп жүргөндөр болсо, Алла Таала шыпасын берсин. Уул кызга, перзентке зар болуп жүргөндөр болсо, перзент берсин. Аллахым, ушул туткан орозоңор, окуган тарабы намаз катмыларыңар Алла Таала кабыл кылсын. Ушу кыргыз элибизде ушундай ынтымак улактар боло берсин. Алла Таала ушу Алмалынын элине эмне тилек кылса, Алла Таала тилектерин кабыл кылган болсун. Амин, Аллаху акбар. Ой, рахмат, сорун кутту болсун мына. Сорун, Сайын ака, качып туруң. Мындай жашка чыкты. Жок. 10 миң деп ошо битте 10 миң берсеңиз, буларды бөлүп эме деп атам. Бөлүп сайрап деп атам. Таза алып келип 100 доллар аласың. Сен Жаңыбай аканы тааныйсыңбы, бул кишини? Тааныйсыңбы? Жанагы Эламандын атасы да. Эламан, Баяман. Аракет кыл, балбандар. Таза алып келип 100 доллар аласың. Тасташкан башынан кудай басып өткөн жериңде батырман көп жанды. Эми айылдаш акаларыбыз болот да, мындай эми жеркелеш эле да, Наржан, Наржан. Асман менен Кыргызбы? Ооба. Күндүк менен түштүктүн жүрөгүнөн бүткөндөй, түптү кыргыз журтуңдун тилегинен бүткөндөй, чыгыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, ырыстуу кыргыз.